Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз тууну өзгөртсөк жашоо өзгөрөбү? Кыргызстандагы акыркы окуяларга сар эсеп деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу белгилүү журналист жана жарандык активист Канышай Мамыркулова. Канышай айым, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы? Күздүн биринчи айы соңуна чыгып калды. Өлкөдө кышка даярдык башталды. Ал арада Жогорку Кеңеште мамлекеттин туусун өзгөртүү сунушталууда. Тиешелүү мыйзам долбоорун төрага Нурлан Шакиев менен депутат Улан Примовтор иштеп чыгышты. Азаттык радиосунун журналисттери бул демилге тууралуу эл арасында сурамжылоо жүргүзүптүр. Ошону көрсөк, азыр андан кийин суроолорго өтөлү. Элдин оюн угуп. Мыйзам долбоор иштеп чыгышты да. Төрага Нурлан Шакиев, анан Улан Примов депутат. Алар мына тууну нурларын мындай түз кылалы деп атышат да. Анткени мына азыркы туунун нурлары мындай түшүнүксүз болуп калып атат деген жүйө келтирип атышат да. Туура эмес го, мындай нурун кылетүү жакшы го. Просто булар уже жасаган иштөгө эле мындай бирдекени ойлоп чыгып атышат да. Туура жөн эле туура эмес да. Тууду алмаштырабыз, анан андан башка проблема жок экенби? Андан башка бизде толтура проблема, ошолор чечпейби, анан көйгөйлөр турабы? Бул анан түз экен, анан бала кыш экен деген эмне деген эме, эмне деген логика бул? Вы знаете, наш действующий флаг очень красивый, как будто она живая. Я уже в Инстаграме написала, а то, что вот эти идиоты предлагают, это абсурд. Что они хотят, вот эти направления, да, солнечные лучи? Вы знаете, они как палки, неживые какие-то. А наша вот этот, наш действующий флаг, да, она, знаете, прям даже если просто так стоит, она как будто живая, она вот колыхает. Меселин өзгөртүүнүн ага дагы кошумча каражаттар кандай сарпталат. Ошондуктан эч нерсени өзгөртүүнүн кереги жок. Просто экономикабызды көтөргөнгө өзгөртүүлөр керек. Бүтүн нерсени бүлдүргөнгө эле мындай кандай бир кыймыл аракеттерди кылышат. А так чтобы элди ойлоп же бир нерсе мындай элге кам көрүүнүн алардын демилгелерин көрө элекмин да. Мне нравится наш флаг. И все, больше никаких флагов, потому что здесь очень видно вот эти вот верхние полоски. И прекрасно видно вот эти вот... Желек болоу, же башка мамлекеттик символдор болоу, ошолорду өзгөртүүнүн кажети барбы? Кажети жок. Бул экономиканын и так бюджет жок болуп атса, муну эмне кылат өзгөртүп? Өзүбүз өлкөгө канча карыз болуп отурабыз. Кереги жок нерсени андан башкасын деле чечип алсын да булар. Кереги жок нерсени эмне кылып атышат? Негизи мамлекеттик символдорду атайын баягы түзүлгөн комиссия карап чыгыш керекпи? Анан сурамжылоодо мына пикирлер дагы айтылып атат. Тууну өзгөртүүнүн чыгаша маселесин дагы баягы эске албай коюу болбойт го депчи. Деги эле азыр канчалык муктаждык бар ушул тууну өзгөрткөнгө? Буга бир жөнөкөй эле фейсбукчу так жооп бериптир. Бүгүнкү күндө ошол туунун кайсы бир жерин өзгөрткөнгө караганда спикерди алмаштырган арзаныраак болот деп. Мен ушул кыздын оюна так кошулат элем да. Деги эле ушул мыйзам чыгаруу тармагына келгендерби же бийликке келгендерби төшөктөн турагалы эле оюна келген нерсени сунуштай берүү өтө уят болот. Тууну өзгөртүүнүн өзүнүн атайын жолжобосу бар. Бул мамлекеттик негизги атрибут. Эгерде өзгөртөбүз деген ой пикир болгон болсо, бул негиздүү болуп жана концептуалдуу түрдө ишке ашыш керек. Мисалы биздин Кыргызстанда брендинг боюнча аябай жакшы иш алып барган ушул тармакты жападан жалгыз түшүнгөн Адискөй десек болот. Биздин кыргыз чөйрөдө Максат Чаки деген жигит бар. Ошол баладан деле сурап көрсөңөр болот. Тууну алмаштыруунун өзүнүн атайын бир талаптары болот. Негер алмаштырам десең түү орду менен жанагы гербти баардык мамлекеттик атрибуттарды чогуусу менен карап көрүш керек. Бул өтө чоң ири мамлекеттик иш болуш керек. Бирок буга азыр эч кандай негиз жок. Анткени биринчиден Кыргыз Республикасынын мамлекеттик атрибуттары, желеги, герби өз учурунда
аң сезимдүү түрдө ойлонулуп жакшынакай чыгарылган. Мына учурда эле азаттыктын сурамжуласын көрдүк. Элдин ичинде эч кандай нааразычылык жок жана башка мамлекеттердин арасында дагы биздин тобубуздун ошо жерде бир кемчил болуп турганын көргөн жерибиз жок. Ал эми төрага Нурланбек Шакиев эсимде элдин деле эсинде ушул туунун өңүн ак кылалы деп дагы бир сунуш киргизген кайсы бир жылдарычы. Анан мындай да эгерде өзүңдүн аң сезимиң, өзүңдүн сабатың, өзүңдүн кандайдыр бир дээр деңгээлиң туура келбесе агымга, мезгилге же болбосо ошол чөйрөгө, анан өзүңдүн акылыңа ылайыктап эле бир нерсени сунуштай берген уят болот. Ошондуктан спикердин бүгүнкү ушул коомчулукка сунган, болгондо да мыйзам долбоору түрүндө сунган сунушу бул бүгүнкү кыргыз бийлигине алып келген өтө уят кадам. Ооба, бир чети кап популист деп дагы баягы кыларга иш жок болгондо эле мамлекеттик символдорду өзгөртөбүз деп чыгарылышып эмеспи депутаттар? Эми дагы бир акыркы күндөрү ушу талкуу жараткан темалардын бири жана Ак үйдүн тургузулуп жаткан жаңы имараты болуп жатат да. Стратегиялык объектинин курулуш иштерин жанагы Иншаат Строй Билдинг деген компания жүргүзүп жаткандыгы маалым болду. Куруу акысына компанияга ордуна ушу Бишкектин түштүк аймагынан 20дан ашык 20 гектардан ашык баягы жер тилкеси берилген жатат да. Ал бул тууралуу өкмөттүн да чечими чыгыптыр. Дагы бир чечими менен курулуш иштерине тартылган ошо 25 компания салыктардан да бошотулду. Анан баягы курулуштагы жагдайлар тууралуу Азаттыктын жакында иликтөөсү чыкты. Ошондон азыр бир кыска үзүндүнү көрсөк, андан кийин суроолорго өтөлү. Магистралдын жогорку жагындагы жер тилкелер 25 миңден 30 миң долларга чейин бааланып жатат. Баасы жердин дареги, анын аянтына карап бычылат. Силер айтып жаткан тилкелерди орточо 30 миң доллар деп бааласак болот. Бул райондогу жерлер абдан баалуу деп эсептелинет жана жыл өткөн сайын кымбаттай берет. Земельных участков в городе. Эгерде эксперт айткандай жердин сотухун орто эсеп менен 30 миң доллар деп эсептей турган болсок, 1 гектар жер 3 миллион долларга чыгат. Ал эми 25,7 гектардын баасы 77 миллион 100 миң доллар же азыркы курс менен кыргыз акчасына которсок 6 миллиард 784 миллион сомдой. Бирок биз президенттин иш башкармалыгы Иншаат Строй Билдинг компаниясы менен түзгөн келишимдин шарттарын билбейбиз. Андыктан жердин баасы эксперт айткандан көп же аз болушу да. Кашайым, эксиңизде болсо бая былтыр президент Садыр Жапаров ушул Ак үйдүн жаңы имаратынын курулушу тууралуу айтып жатканда айтты эле 16 гектар тууралуу сөз кылган эле да. Анан эмне себептен келип дагы 10 гектар кошулуп калып атат онго жакын? Анан деги эле жер тилкесин канча сомго баалап атат? Анан Ак үйдүн имаратынын курулушунун жана долбоордук наркы болот да, ал тууралуу да маалыматтар ачык берилген жок да. Анан ушундан улам баягы суроолор жаралып жатат да. Канчалык бул келишим өкмөт үчүн пайдалуу, анан мамлекет бул мындан уттурган жокпу деген суроолор болуп атат да. Жерде мындай болуп атат да. Ак үй негизи стратегиялык объекттердин эле катарына кириш керек. Себеби дегенде ал жерде баардык мамлекетке тиешелүү болгон өтө олуттуу документтер бар жогу, керек болсо мамлекет башчы деле ошо жерде отура турган жер болгондон кийин. Андан эми Ак үйдүн курулушу башынан эле ушул ар кандай сөздөр менен коштолуп келатат. Буга бир чети эл ичинде айтылган нааразылыкка карата бирдей жооп болуп атат, бирдей жооп болбой атат. Ушул Ак үйдүн курулушу боюнча ооба, президент былтыр айтты эле ушул 16 гектардай жер берип койгон атабыз, бирок мамлекет тараптан эч кандай чыгым болбойт деп. Биз мындай туура түшүнүшүбүз керек. Жер болгондо дагы эгерде кымбат жерден болсо, албетте бул мамлекеттин чыгымы болбой койбойт. Маселе эмнеде туруп атат? Эл Ак үйдүн салынышына каршы эмес. Эми байып кетсек, оокатыбыз шумдук болуп атса, жалгыз эле ушул карап атканыбыз Ак үй болсо салынсын, аны ага аябай деле кыжалат болуп аткан адамды мен көрө элекмин. Маселе
Ошол жасалып аткан иштердин будумчан баягы мындай күдөмүктөйдөн так маалымат айтылбай, божомол түрүндө ушул бир маалымат айтылса, бир маалымат айтылбай ушул ушундай жасалып атканын да болуп атат да. Бийликтин бир чоң гана катасы туруп атат да, аны өздөрү деле моюндайт. Анын эмнеси мына боондой ак үй салып атабызбы, анын баланча жер, баланча гектар дедик эле, ага дагы кошумча 10 гектарды кошуп атабыз. Ал жер чынында кымбат, сотугу момунчадан айланып кетет экен. Ошондо ак үйгө тиги ак үй салып берген компанияга бартер түрүндө деп аткан акчабыз баланча чыгат экен деш керек болду. Анан ошол нерсе айтылбай жанагы элдин ичинде күдүк суроолорду көп жаратты. Анан кийин тараптар баягы иликтөө жасаса, ага карата контр иликтөө жасап, ошол бири бири менен жаман жакшы көрүнүшүп аткандын эле чекити ушул жерде. Мен ошол жерден айтып кетейин, кыргыз журналистикасында ушул контр иликтөө деген жаңы жанр пайда болду окшойт. Эми бул албетте пайдасын көрүп аткан тараптар үчүн эч кандай жаңылыштыкты алып келбейт, алар үчүн пайдалуу. Ал эми кыргыз журналистикасы үчүн уятыраак маселе да ушул бир маселенин үстүнөн бир тарап иликтөө жасап, анын үстүнөн экинчиси тактап жүрүп отурган. Бул жерде ушул жогоруда айткандай бийлик тарап, салып аткан тарап болгондон эле ошол так ооба Айбек Бийбосунов ал жер момунча гектар, анын гектары бүгүнкү күндүн баасы менен баланча турат. Баланчадай делгенде баланча суммага айланып калат. Сен айтайын дегениң ушул, биз жеген ичкен жерибиз жок, мына баардыгы алаканга салгандай деп, анан кийин аны КТРдин кыздарына тиги иликтөө жазатпай Айбек Бийбосунов мен маңдай тескей отуруп эле ошол азаттыкка кагазын көргөзүп, мынакей азаттык туура эмес маалымат берген экен, анын туурасы момундай деп эле коюш керек болчу. Башка деле бул жерде баягы өтө кыжалат нерсе жок да. Болгонун болгондой, алаканга салгандай маалыматты так жана будамайланбаган түрүндө гана берип коюш керек. Мен башка нерсени көргөн жерим жок. Туура. Анан ушул эле иликтөөдө баягы куруу иштерин жүргүзүп жатканы айтылган жанагы Иншаатстрой билдинг компаниясынын президенттин иш башкаруучусу Канымбек Тумабаевка тийиштиги бар деген айтылды да. Анан эгер де президенттин иш башкаруучусу чынында эле ушул компания менен байланышы бар болсо, баягы кызыкчылыктар кагылышы, орусча айтканда жана конфликт интересов болуп жатпайбы? Эми бул эми мыйзамсыз болуп калат да. Бул жерде анда коррупциялык дагы схемалар бар болушу мүмкүн да. Мен эми бул жерден так билбеген маалыматты мындай экен, анан андай экен деп жоромолдой албайм да, Кундуз. Туурасын айтайын, эгер де ошол иликтөөдө айтылгандарга президенттин иш башкармалыгынын башчысы Каныбек Тумабаев жооп берди болуш керек. Мен так маалыматым жок экен. Эгер жооп бере элек болсо, тактап жооп бере турган маселе. Анан экинчиден ушул кызыкчылыктар болобу, коррупциялык болобу, кандай деген баягы бийлик тарапка сын пикирлер айтылса же болбосо күдүк нерсе болсо, ошол замат убакытты кетирбей, баягы эл ичиндеги баягы күдүк болгон маселени башын ачыктап бериш керек. Жок, мени мындай эмес, силер туура эмес бердиңер деп. Бирок бул нерсени КТР аркылуу эмес, расмий түрдө президенттин кирейген маалымат кызматы турат, ансыз деле өздөрүнүн кол алдында. Же болбосо ошол иш башкармалыктын жетекчиси өзүнүн ар биринин баракчасы бар. Мана ошол баракчадан азаттыктын иликтөөсү боюнча ар бирин ак же көк же деп абзац пункт боюнча эле жооп бериш керек. Болгону ошол. Туура. Анан ошо сиз жана айтып өттүңүз, ошо улуттук телеканал баягы актаган контр иликтөөнү жарыялады. Анан бул арада ошо сын пикирлер да айтылып жатат. Алар да өлкөдө баягы сөз эркиндигине болгон кысым күч алып, көз карандысыз ЖМКларды жабуу аракети болууда, клопту жоюу, азаттыкка болгон басым. Анан негизи эле мамлекеттик маалымат саясатты бүгүнкү күндө канааттандырарлыкпы?
Эми бул мамлекеттин маалымат саясаты жөнүндө мен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровко 1-2 ирет кайрылуу жаздым. Кундуз, мен тактап кетейин. Кыргыз журналистикасында ошол президенттин учурдагы саясат маалыматтык саясат тармагын жетектеп жаткан Дайырбек Орунбеков тууралуу буга чейин да айткам, мындан кийин да кайтам. Жогорку кеңеште дагы ушу башкы редакторлорго кайрылдым эле, ушул баланын иш аракетине эч кандай канааттанбайбыз деп бир эле кенедей кат киргизип койгула деп. Албетте, кыргыз журналистикасын бул ич ара отурганда көпчүлүгү нааразы. Бирок баягы өңдү көрсө 100% болгон маселе, мисалы менде жок. Айтам деймиби? Айтам. Ана ошол себептен баягы кыргыз журналистикасынын үстүнөн каалаган маселени чечип атышат. Ошонун азабын мына клооп тартып атат, азаттык тартып атат жана башкалар. Себеби кыргыз журналистикасы бүгүнкү күндө болуп көрбөгөндөй чачырап кетти. Буга себеп ошол мына президенттин маалымат саясаты Дайырбек Орунбековдун жалгыз өзүн күнөөлөй берген дагы туура болбой калат. Анткени ал дала ыңгайдан пайдаланып атат. Журналистиканын ич ара кухнясын билгендер жакшы билет, кайсыл жерде тилектештик, кайсыл жерде атаандаштык экенин көбүбүз биле бербейбиз. Ошол себептен мына жайында ит талагандай кылып тиги так өзүмдүн болгондо да менин үйүмө келип чай ичип жүргөндөр ошол Дайырбек Орунбековдун командасы менен жабылышты. Ошону коомчулук карап турду. Биз ушундай бети жоктукка чейин түшүп кеттик. Ал эми түшүп кеткенге себепчи Дайыр Орунбеков, ал эми Дайыр Орунбеков окшогон сабатсыз жана бети жок адамдын кызматын пайдаланган бул Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров болуп калып жатат. Ошондуктан мен муну ушу силердин экран аркылуу деле агынак көгүнгөктү биле айтып берем. Негизи адам билген ишти кылыш керек. Бул жерде бир гана кыргыз журналистикасынын кадыр баркы эмес. Бул жерде Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун дагы жеке өзүнүн кирт башынын ошондой эле ал учурда жетектеп турган бийликтин деги эле жогорку мамлекеттик жогорку эшелондун кадыр баркы сөз болуп атат. Эгерде президент бүгүн ошону ойлонбосо бул ушул бойдон кете берет. Эртеңки күнү ошол Орунбеков отуруп кеткен орунга бирөө барып отурам десе, мына ошондо бирөө барып отурбайм деп нааразылык чыккан болсо, мына ошондо бул кичине дагы өтө уят жана одоно нерсе болот да. Мен Орунбековго мен жеке ичкүптүүлүгүмөн гана чукуланып отурганым жок. Муну кыргыз журналистикасынын көпчүлүгү билесиздер. Бирок маселе койгон киши жок. Күйгөнүңүздөн көтөрүп жатасыз да маселени. Анан дагы ушу бул баягы расмий эмес жанагы төртүнчү бийлик аталган массалык маалымат жаатында кабыл болуп атат. Ал эми расмий бийлик бутагы болгон. Ошол эле сот бийлигинин абалы деле азыр жакшы эмес да. Жакын деле мына Бишкек шаарынын эки судьясы ири суммадагы акча окузалоо фактысы менен кармалды. Ал эми конституциялык соттун чечимдери болсо баягы жаңы мыйзамга ылайык кайра карап чыгуу мүмкүнчүлүгү түзүлдү да. Бул эми баягы конституциянын өзүнө каршы келген мыйзам болуп жатпайбы? Анан эми баягы мыйзамдын үстөмдүгү бизде такыр эле мыйзамдын үстөмдүгү деген түшүнүктү такыр эле унутуп койсок болот дегенди түшүндүрөбү бул эми? Бул мындай да. Азыр эми мындай таш талканы чыкпай турган тармак калган жери жок. Мына ушунун өзү бийликтеги адамдарды эмес керек дегенде ошол адамына кошуп системаны караш керек экенин ушул учур көргөзүп турат да. Айтчы Кундуз, бир тармакты оңураак экен, тазараак экен, жок калды таптакыр. Анан кийин ушу Кыргызстанда таш ыргытсаң юристке тиет. Ар бир экинчи кишинин кошумча билими бар, бирок Кыргызстанда сабаттуу юристтер аз. Буга бир себеп Кыргызстандын өлкөнүн аброюн сырттан коргой турган эл аралык маанидеги бизде юристтер дээрлик аз. Чурулдап эле ушунун ичинде жүрөбүз. Мамлекеттин ичинде кылганыбыз ушул нерсе сот тармагындагы өйдө ылдый иштер. Айтканы айтып атат,
айтып аткандарын камап атат, камал байгасы келбегендер кошомат айтып жан багып атат, калганы болсо ошол сот тармагынын башында туруп ага ийлешип чыныгындай конституцияга туура келбеген сот үстөмдүгүн, мыйзам үстөмдүгүн четке жылдырган одоно көрүнүштөргө жол берүүдө. Бул эми келип келип баягы мамлекеттүүлүк, мамлекеттик түзүлүш деген олуттуу жагдайларга келип бир тиет. Мунун коркунучу ошондо. Бул бир окуядан улам, экинчи окуядан, үчүнчү окуядан улам деп биз билгизбей кете беребиз. А укуктук башаламандыктар катары менен болуп жана өтө көп болуп кетсе, мында уже мамлекеттик түзүлүш деген чоң жагдайга келип такалат. Мына ошонусу менен коркунучтуу да. Ошондуктан бардык тараптар, ошонун ичинде сот тармагы дагы бүгүнкү күндө ушул олуттуу өзгөрүүнү ошол ойлоно турган жердебиз. Туура. Анан эсе ошол соттордун ичинде болгондо нааразычылыктар баягы жыл сайын эле айтылып келет, анан азыр такыр эле баягы күн сайын арбып баратат да, анан ошол эле жана акыркы селекцияда болгон үрөй учурган окуя сот системасындагы укук коргоо органдарынын ишиндеги баягы мүчүлүштүктөрдү айгинеледи да. Азыр ошол кыска тасманы көрсөк, андан кийин талкууга өтөлүк. Скажите, пожалуйста, вам не кажется, что суды заигрались с процедурой пробации? Вот тому пример, яркий пример, изуродованное тело женщины. Все, что происходило, тем более на глазах ребенка, это вопиющий факт. Неоднократно привлекался к ответственности милиция, которая должна была проводить соответствующую службу, работу в профилактике и так далее, постановки на учет, вообще ноль. Я думала, после этого случая будут какие-то громкие отставки со стороны правоохранительных органов, со стороны суда и прокуратуры. Ну что-то какую-то тишину поймали. А где надзор, а? Госпожа прокурор. А им... Бул жерде Гүлөкмөт кулуна массалык маалымат каражаттарында бул жөнүндө айтылган. Азыркы учурда апелляциялык инстанцияда каралып атат, ал өкүм күчүнө кире элек, еще не вступила в законную силу. Ошол себептен болуш керек, эми соответствующий органдар өзүнүн чечимин кабылдап, когда апелляция чечимин кабыл алып, ал кабыл алган өкүм күчүнө кирген. Ну вопрос о том, что там прокурор, который принимал участие, он же дает согласие. Вот мы будем... Как вот такое вот, вы что, провели еще служебное расследование или нет? Или вам нужно, как говорится, года, месяца, что нужно? Нет. Факт имеет место, дело конкретное. Все. Приговор еще не вступил в законную силу. Вы провели проверку? Проверки проведем только как это после так? Дважды его задерживали по изнасилованию, это нормально? Оно же на стадии рассмотрения же в апелляции рассматривается. Я не говорю конкретно последнее дело, до этого эти дела были. Причина-то тому, вы должны же были это выявить. В отношении правоохранительных органов меры какие-то приняты, нет? В отношении участкового, службы там, начальника РОВД и так далее. Ошо кантсеже бул ошо окуядан кийин ошо келиндин кулак мурду кесилгенден кийин анан сот аны келип 8 жылга кесип атат күнөөлүүнү. Анан чынында эле ошо укук коргоо органдарынын баягы үй бүлөлүк зомбулукту аялдарга, жаш балдарга карата зомбулукту алдын алуу иштерин баягы жүргүзмөк тургай болгон кылмышты тыңгылыктуу иликтеп чыкпай баягы кол шилтеп койгондой эле тургалтырат да. Анан жерде Кундуз, бул жерде системдүү карашыбыз керек. Биз азыр тамырын чапкылап атпайбызбы? Качан келиндин кулак мурду кесилип бети тилингенден кийин тиги мурдагы зордуктоо кылмышы аракети боюнча пробацияга чыгып кеткен деп биз азыр чырылдап атабыз. Арты көздөй кылчайып карасаң, буга чейин беш кодекс менен ошол бирталай биздин мыйзамдык жактарды биз өзгөртүүгө өзүбүз макул болгонбуз. Анын баарын жана сөз эркиндиги жана башка деген биздин демократияга байланыштуу ал бул деген шарт жагдайлар менен токо тери ошол евро биримдиктен келип жаткан ошол каражаттарга дагы баягы тоскоолдуксуз жол ачып берүү жана башка жагдайдан улам. Мына ушул эле маселе жана саламаттык сактоо тармагында глобалдык фонддон ала турган акчаларга да тийиштүү болуп турат. Биз аргасызбыз. Бир чети биз дүйнөлүк баягы тенденцияга тууралаанабыз десек, бул нерселер зарыл. Бирок
Баягы биздин менталитетте бар эмеспи? Буруп кетебиз. Ошол себептен кыргыз укук коргоо тармагына пробация деген түшүнүк кирген. Мына ушул пробациянын киргени 2-3 жыл боло элек, демек ал жигитке ушул 2-3 жыл аралыгында ошол кылмыш иши боюнча иш каралганда зордуктоо боюнча баягы пара алып көнгөн биздин сот тармагы зордуктоо болгондо дагы оор кылмыш боюнча пробацияга чыгарып койгон. Мына ошол ызы түшүп атат менимче. Мен эми так юристке ошол ишти караган адистерден эмесмин, мен сырттан карап атам. Анан ошол себептен кандай болуп атат? Ошол биз сырттан көчүрүп келебизби, же кандай кылабызбы? Ушул укук коргоо тармагына кандайдыр бир жаңылык киргизердин алдын биздин элдин менталитетине ылайыктап карап көрүшүбүз керек. Биз эмне кылып ийебиз дегенди. Анан ошол сыяктуу мына жогорку кеңеште отурган кечээ Мирлан Самыйгожо актанып бүтө албай атат. Мен туура эмес түшүнүп алдыңар, мен кыргыз жигиттеринин баарын коштоп айтпагыла дегем деп. Ооба, кыргыз коомчулугунда бул акмат тиги ташмат деп факты менен айтуу жок. Бизде жалпылап эле эркектин баары ушундайсыңар, аялдын баары ушундайсыңар дей беребиз да. Анан кийин бул жагынан караганда эң чоң маселени көтөрүп чыгып атат. Мына ушул кодекстерди кыргыз өкмөтүнүн башчысы Акылбек Жапаров мен күзүндө ушул өкмөттү жетелеп алып үй бүлөлүк кодексти жаңылап туруп алып келем. Себеби дегенде бизге ылайык эмес нерселер кирип калыптыр деп буйтап кеткен. Ошондо сабаттуулугу жетишпеген депутаттар суроо да берген эмес агана деп. А мына күзүндө уже глобалдык фонд маселе койду, жанагындай оор дарттарга тиешелүү биз акчаларды бере албайбыз деп азыр өкмөт мышмыйып отурат. Мына ошол сыяктуу болуп ошол баягы үй бүлөлүк кодексти өзгөртө албагандан кийин, же бир мындай өзүбүздүн колубуздан бир нерсе келбегенден кийин келе турган нерсени кылалы да. Жанагы кыз келиндерге карата оордук зомбулук жасалып атат дейбиз. Уктуңар ушул убакытта мына Бурлай кайтыш болду, башка кыздар кайтыш болду. Кыргыз өкмөтү чоң масштабтуу түрдө бир иш чара кыргыз кыз келиндерин колдойлу, момундай болбош керек деген чоң бир масштабтуу мамлекеттик деңгээлде иш чара алып жүргүзгөнүн уккан жоксуңар да. Билбейм, мен укпай калып эле мен баягы жаман эле жагын көрөт эмесмин, эч нерсенин жакшы жагын көрө албайм. Жанагы Дайырбек Орунбектин фейк армиясы айткандай, балким мен көрбөй калдым. Мына ушундай масштабтуу иш чаралар бизде жүргүзүлбөй атат да. Ошол эле мамлекеттик эмес уюмдар жанагы чырылдап чыркырап эле ошолор жүрөт. Баягы Бурулайдын укугун коргоп чырылдап чыгып аткан деле ошолор, башкасын деле көтөрүп аткан ошолор, кайра туруп бузуку деп жаманатты болуп аткан деле ошолор. Кыргыз өкмөтүнүн жана бийлигинин толук кандуу акыл ээси болгондо, мына бүгүнкү күндө бийлик башчысы өзү деле Германияда жүрөт. Мына ушул мамлекеттик эмес уюмдардын өкүлдөрүн чогултуп туруп, айрыкча ушул кыз келиндер миграциянын суроосун көтөрүп жүргөн мамлекеттик эмес уюмдардын өкүлдөрүн бүтүн чогултуп туруп, мамлекеттик тартыш керек бийлик болгондон кийин боорго тартып туруп, бизде ушундай көйгөй болуп атат. Муну сот тармагы кандай чечип атат? Муну укук коргоо тармагы кандай кылып атат? Деги эле кыз келиндердин арасында эмне көйгөй бар, ким караш керек эле деген моундай масштабтуу иш чараларды жүргүзүш керек. Ошол кезде бул эми баягы аралашып келсе масштабтуу болуп өтө чоң нерсе болуп атпайбы? Мына ушулар жүргүзүлүш керек да. Бизде тилекке каршы баягы маселе чыгып калса ошо менен илешип эле кырылып сүрүлүп калабыз да, ага чейин жүрө беребиз. Ушул укук коргоо органдары баягы өзүнүн түздөн түз милдеттерин аткаргандын ордуна саясий куугунтук менен эле алек болуп калды деп какшап эле келатабыз да акыркы жылдары. Жанан Бул ошол эле факты. кемпир ооба депутат Адахан Мадумаровдун жана өз оюн ачык айткан бир топ активисттердин камалышы, азыр ошо бир кыска тасманы көрөлү, андан кийин анан ошого жараша суроону берейин. Я должна быть депутатом Жогорку Кеңеша. Вот, смотрите, я прошла всю процедуру в Кыргызстане. Я как раз прошла всю процедуру. Надо через тюрьму пройти и буду влиятельной женщиной Кыргызстана. Вот так. Я вам покажу, как это мать. Мы завтра все уволены по статье. Они все завтра будут уволены по статье.
Господин Зулушев, что за фальсификация? Четверо детей, сіз бағасты мен балдарымды? Бір операцияны төлеймін деп мүмкіншілік шектелген баланы сөзіңіз көтіріп алдыңыз ғой? Господин Садыр Нургожоевич, вас же сажали. Вас же сажали, вы же сами вылезли, президентом стали. Значит, я выйду депутатом Жогорку Кенеша стану. Господин Ташиев, сегодня ваш день рождения. Урмату Ташиев, день рождения его бүгін. Я этот день запомню. И буду со всеми судиться до конца жизни. Это незаконно. Мне даже предъявление обвинений не дали. У них нет постановления даже возбуждения уголовного дела в отношении меня. Экспертиза незаконна. Урмату президент Садыр Нургожоевич. Мен үйге барышым керек. Кечіріп қойыңыз. Мен удалю TikTok. Зулушев, Ташиев. Мен сөйлемеймін больше. Больше сөйлемеймін вообще. Мен балдарыма барайын, пожалуйста, сұраныңызшы. Мен урмату господин Зулушев. Отпустите меня, пожалуйста, у меня дети. Господин Ташиев, отпустите меня. Урмату президент. Я не буду вести TikTok. Я не буду ничего плохого говорить. Я, пожалуйста, ради моих детей, я хочу домой. Я удалю весь TikTok, удалю все видео, пожалуйста. Урматов, господин Ташиев, отпустите меня, пожалуйста. Я не буду ничего публиковать. Я прошу меня к детям отпустить. Менсурану, пожалуйста. Он без меня жить не может. Он говорит, что я не могу. Қаншаға, есіңіз қалса баяғы Украин жана 4 пансионаттын Өзбекстанға берилиши дегеле баягы бийликтин жүргүзгөн саясаты тууралуу баягы өзүнүн оюн ачык соц тармактарда жарыялап келген. Эми минтип кармалып отурат, кечирим сурап отурат. Эми ушинтип эле өз оюн ачык айткан жарандардын баарын алып барып эле коркутуп үркүтүп түрмөгө камап, камай берсе кесип кете кандай болот? Бул жерде эки нерсе да бул басым кылып атпайбы, бул жанагы оштогу жактоочу келин да TikTok Instagram'da чыгып жүргөн. Бул келиндин оозунан мен видеолорун көргөн эмесмин. Эгерде бул юрист болсо, мыйзамсыз сөз чыгарбашы мүмкүн болчу. Себеби башка тармактын өкүлү болсо, видео турган кожойке болсо же бир ушундай болсо, мыйзамсыз оозунан сөз чыгарып алышы мүмкүн эле. Юрист болгондон кийин мыйзамга ылайык келбеген сөз айтышы күмөн. Мен видеолорун көргөн эмесмин. Мен кесибинен улам айтып атам. Анан экинчи жагынан менин 4 балам бар деп атпайбы? 4 балам бар, бошотуп койгула деп. Мен ушу акыркы кездерде бир тенденцияны байкап атам. Ошол жарандык активисттерди жана башкаларды камаган учурда ошол адамдардын үй бүлөсүнө байланыштуу аялуу жерине басым жасалат экен да, көпчүлүгүнүкү. Жана камалып чыккандардыкы, азыр камалып аткандардыкы, башканыкы. Жана мындай ой келет да. Демек чындык туура нерсе дегенди, адилеттик дегенди ушул үйүндө кичирээк баласы, карап аткан оорулуу кишиси жок, мен тиги сыртта эркиндикте кайгыра турган маселем жок дегендер айтса болот экен. Демек чындык ошолор үчүн экен деген түшүнүп калып атат да. Болбосо баягы адам аялуу жерин айтканда сынат. Өтө сынат. Анан ошондой алсыз жерден алып чыгат. Бул ошону ишке ашырып аткан тараптарга уятыраак болот да. Мисалы мындай тагдыр баарында, мисалы сен де, мен де, башкаларда дагы ошондой болушу мүмкүн деген учурда жашап атабыз да. Мисалы мага карата эгерде ушундай мамиле болгон болсо, баягы аялуу делген жерим ден соолугум болуп атат да. Бирок ошого басым жасайбыз десе, анда бул келе соолук болуп калат да. Анан экинчи жагынан ушул чындыкты, адилеттикти айтабыз деген тараптарга дагы бир кеңеш, ушул социалдык тармактардан ар бир сөздү ойлонуп, жана орустар повод бербей дейт го, повод бербегендей ар бир сөздү иликтеп, жиликтеп анан чыгарганга аракет кылыш керек да. Күрөш ошондой болуш керек. Эгерде жок, ага да карабай басым болсо,
Аны болсо бир тараптуу бети жоктук деп коет. Ошол. А негизи бул кесепетте эмне болушу мүмкүн? Эми бийлик үчүн кесепеттичи, бийлик үчүн эле жаман да болот. Бар эле бийлик үчүн бийлик үчүн келечекке коркок билиш, жер карама муунду тапшырып беребиз. Ал эми учурдагы абалына алып келсек, албетте бийлик башында турган үчүн өздөрүн жакшы сезиши мүмкүн көп учурга чейин. Бирок бийлик жөндөн жөн берилбейт да. Ал сага эртеңки күнгө карата ишеним, келечек, таяныч деген нерселер менен кошо берилет. Сен бүгүн 5 жылбы 10 жыл бийликке отуруп, фейк фабриканы жумшап алып, каалаганыңды кылып, каалаганыңды ичип, жол салсаң жол салып, там салсаң там салып, пенсия берсең пенсия берип койгондон турбайт бийлик. Бул бүгүн толук кандуу элди журтту ач кылбай, ток ач кылбай, ток кармап, акыл эстүү кармап, билим берип, саламаттыгын карап, чыгарасын тоздурбай, элин бүлүндүрбөй багып, анан ошол бойдон кийинки бийликке, кийинки урпакка ошол балдарын мырза мүнөз, балдарын эркин мүнөз, балдарын сабаттуу тейден, эркин өлкөнүн жараны катары тейден ошол бойдон тапшырып берүү милдети дагы кошо турат да. Мына ушул нерсени эң негизги катары унутпаш керек. Туура, ушул жакшы маселе көтөрдүңүз да, чын деле. Мынтип отурсак, баягы эрки күчтү, эркиндикти сүйгөн кыргыз элин чынында сиз айткандай эле такыр эле башын баарына моюнсуна берген эл кылып тарбиялап коюу коркунучу болуп атат да. Анан ошол бүгүнкү анда маегибиз аягына да келип жетти. Каныш эже, чоң рахмат сизди бүгүнкү маанилүү жана маңыздуу маегибизге, ушу акыркы окуяларга сыра сеп салып талкуу кылдык. Көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, ушу бүгүн биздин эфирибиздин коногу белгилүү журналист, жарандык активист Канышай Мамыркулова болду. Канышай эже, ден соолугуңуз бекем болсун, ишиңизге ийгиликтер болсун. Көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, Арча Медиа ушу күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан сиздер менен баарлашып эфирге чыга бермекчи. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Саламатта туруңуздар.